1-июль 2025-жыл Такыр Төр көлүнөн келген суунун көлөмү көтөрүлгөнү жөнүндө нөөмөтчүлөр түнкү саат 3тө маалымат беришкен. Учурда суунун агымы 4 кубтан 8 кубка чейин болуп атат. Жеринде Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери иштеп жатышат. Бишкек — Ысык Ата курорту жолу эки тараптуу жабык. 2025-жыл 1-июль, саат 6, эртең мененки. Азыркы учурда суу өз нугу менен агып жатат. Эч кандай айылдарда жабыркагандар жок, эч кандай талааларды, үйлөрдү каптаган жок. Азыркы учурда Алмалуу айылы жана ошондой эле Кебек Би айылында калк эвакуация иштери жүргүзүлдү, коопсуз жайларга көчүрүлдү.